Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарында сонун локацияда жайгашкан, иштеп жаткан кафе жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Сатыкка чыгып аткан кези, кафе, фастфуд деп койсом дагы болот. Даяр, туугандар, келесиздер, иштетесиздер. Аны алыш керек, муну алыш керек, аны кылыш керек, муну кылыш керек деп отурбайсыздар, баардыгы даяр экен. Атмосфера дагы сонун. Так, мына, көрүнүшү жакшы. Эми жүрүңүздөр, сиздерге жол тараптан келүү жолун түшүндүрүп берейин, анан келип кеңири информация берем. Видеонун башында айтып коеюн, негизи көп кафелерде мына вытяжка боюнча маселе жаралат экен. Азыр бул жакта ээси айтып атат: вытяжкага өтө мыкты деңгээлде иштегенбиз, эч ким жалоба кылбайт, жыт вообще жок, сонун деп информация берди азыр элечи. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун жакшылап түшүндүрүп берейин. Достор, мен турган жер бул эски мосттун башы. Бул жак ошо Масалиев кең көчө, бул жак болсо эски мосттун башы болуп калат, Абдыкадыров көчө. Караңыздар, ушу светофордо мына бул домду көрө аласыздар. Ылдый тарабы үч кабаттуу торговый центр, экинчи кабатында сатыла турган даяр бизнесибиз жайгашкан, досторум. Ал жерде БИМ деген факультет бар. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган даяр бизнеске, мындайча айтканда, фастфудка дагы келип калдым. Мына, экинчи этажга чыгасыздар. Бул жакта мына кафенин названиясы, график, бүт баардыгы жазылып турат. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Экинчи этажда жайгашкан. Квадратурасы 190, туугандар, 190 квадрат метр. Менимче, бул сатыла турган даяр бизнес 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Баардыгы даяр экен, келесиздер, иштетесиздер. Аны кылыш керек, муну кылыш керек, аны алыш керек, муну алыш керек деп олтурбайсыздар, уже баардыгы даяр, келесиздер, иштетесиздер, туугандар. Так, бул жак ошондо коридор болуп калат. Киргениңиздерде мына оң тарапты карасаңыздар, так, бул жак эми десерттердин местосы экен. Десерт, суу, дагы бир башка нерселерди коюп койсоңуздар болот. Айнек терезелери дагы мына панорамный, как раз жол тарапты карайт. Вид мощный, вид мощный, туугандар. Атмосфера байкаңыздар, стол, стулдар, мына, бүт баардыгы жайгаштырылган. Бул жакта хозяины өзү нолдон баштап ремонт кылган экен. Так, бул жака өтүп келе беребиз. Жалпысынан 190 квадрат метр чыгат, достор. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат, эч нерсе кетпейт, туугандар. Ээсинин номерин экранга жазып койгонмун. Өзү менен чалышып, келип көрүп, айланып, таанышып, дагы да бир толук информация аласыздар. Телефондо бүтө турган иш эмес. Мына, бул жака телевизорлорду установка кылган, стол, стулдар кенен. Клиент канча келбесин, батат, место көп экен. 190 квадрат метр, туугандар. Сууга деле мына холодильниктер коюлган. Так, бул жак ошондо касса, мына, жазылып турат. Өзүнө өзү тейлөө экен, мына, байкаңыздар. Бул жакта менюлары дагы мына компьютер, телевизордон мындай чыгып турат экен. Кыскасы, заманбап да, туугандар, заманбап. Бул жакта ээсинин суранычы боюнча азыр эми кухняны тартпай атам, могул жактан эле көргөзүп коем. Кухнядагы баардыгы даяр, туугандар: пицца, суши, шаурма, бургер, крылышки, эмне бышыра турган болсоңуздар, бүт баардыгына оборудованиялары даяр экен. Мына, менюлары дагы турат, кааласаңыздар, мына, экрандан деле чыгат экен. Так, анан холодильниктери дагы бар, продуктылар сактаганычы. Наркы бурчта турат. Кийин келип өзүңүздөр айланып таанышканыңыздарда көрөсүздөр. Эми бул жака өтөйлү. Бул жакта деле местолору кенен. Мына, ушундай сонун гүлдөрдү орнотуп койгон. Бул ошо двор тарап. Бул домдо деле билинбегени менен жашоочулар көп. Жаныңыздарда как раз мына БИМ факультети бар, студенттер дагы кирип чыгып турат. Чоң жолдун жээги, туугандар. Могул жак болсо склад, товар, дагы бир башка нерселерди коюп турганы. И могул жакта дагы бир эшик бар экен, бул уборный, туугандар. Жүрүңүздөр, уборныйду деле көргөзүп коеюн. Мына, таза экен, мына, көрдүңүздөрбү? Кыздарыбыз келип фотосессия кылса деле болот, жакшынакай атмосферада экен. Жакшы, лайктан басыңыздар, туугандар. Дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Мындай даяр бизнес издегендер көп, келип эле иштетет экенмин деп пландап жүргөндөр өтө көп. Азыр мына интернет дагы өнүккөн заман, онлайн, мына интернет аркылуу деле элге таанылып, местоны реклама кылып, содан жүргүзсө болот. Ал жагы өзүңүздөрдөн. Көрдүңүздөр, а баасына келе турган болсок, баасы келишим баада. Ээсинин номери экранда чоң болуп жазылып турат. Өзүнө чалсаңыздар же WhatsAppтан жазсаңыздар, баасын өзү айтат, достор. Жакшы, квадратурасы дагы чоң, көрдүңүздөр, а. Так, анан вид дагы мага жакты. Мына жактан ошо светофор, эски мост, мына Масалиев кең көчө, жол тарап баардыгы көрүнүп турат экен. Аракетти кылыңыздар.